Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Бизде шашылыш кабар болуп калды, анткени биздин Бекмырза деген тууганыбыз срочно Москвадан Кыргызстанга жөнөп атат. Ал жөн эле кетпестен, ушул турган машинага жүктөрдү ала кетейин, элге жардам болсун, колдон келишинче жүктөрдү жүктөп, аманатын жеткизип берейин деген мааниде бизге кайрылыптыр. Турган машинага жүк алып атыптыр. Эгерде срочный жүктөр болгон болсо, буюрса, тез аранын ичинде жетет, аманатыңыздар үйгө чейин тапшырамын дейт. Туугандар, бул машина Бишкек, Токтогул, Жалал Абад, Өзгөн, Ош, бул жагы Алайга, дальше Кара Сууга чейин барат экен. Андыктан шашылыш жүктөрүңүз болсо, келишим баада жөнөтсөңүздөр болот. Булар күндө каттаган адамдар эмес, постоянно каттаган эмес. Бул ошол машинаны үйгө жеткиргенче элге кичине жардам болсун, келишим баада жүктөрүнү, срочный жүктөр болсо, ала кетейин деген мааниде эле бизге кайрылган. Андыктан эгерде срочный жүктөрүңүздөр болсо, бүгүн эртең машинаны толтуруп эле жолго чыгабыз дейт. Бүгүн 4-февраль, туугандар, андыктан 5-6-февралдарда уже жолго чыгат. Машина толгон эле болсо, жолго чыгабыз дейт. Эгерде срочный жүктөрүңүздөр болсо, передачалар, бытовая техника, майда чүйдө эмеректер, спорт товарлар, каалаган жүктөрүңүздөр болсо, келишим баада жеткизип беришет экен. Туугандар, эгерде срочный жүктөрүңүздөр болсо, WhatsApp аркылуу 8966 123 79 27, 8906 797 43 42 деген номерлерге кайрыла бересиздер. Бекмырза деген жигит алат, туугандар. Анан эң жакшы жери, телефон чаласыздар, өздөрү айткан адресиңизге барып, жүктү өздөрү жүктөп алып кетишет. Ыңгайлуу, эки жака барып отуруштун кереги жок. Андыктан чалыңыздар, буюрса, 1-2 күнүн ичинде жолго чыгышат.